Эмне кабыл, эмне тилеген тилегиңиздер болсо, баардыгын кабыл алсын деп тилеймин Аллахтан. Анткени бул орозо айында баардыгыбыз эле ыймандуулукту, токчулук, молчулукту, жакшылыкты тилейбиз, берешендикти, кайрымдуулукту тилейбиз. Ошонун баарын Кудай кабыл кылсын демекчимин. Мына, кайрымдуулук жөнүндө, мына ушул жерде отурган ушу бир миңдей, 1500 адамдай отурабыз. Ошонун ичинде жок эле дегенде бир 20%ы чөнтөгүндө бар, бардар, бай адамдар деп эсептесек болот. Ошол бай адамдардын байган байлыгына ушул жерде отурган же болбосо көчөдө жүргөн, курсагы, карны ач, жакшы тойбой жүргөн адамдардын дагы салымы сөзсүз бар. Ошондуктан милдеттүү түрдө кайрымдуулук кылышыбыз керек, бардар адамдар. Ошондуктан бүгүн дагы ушу мен сиздерге ушу дасторкон жайып, ооз ачырып, сооптабайын, ушу кайрымдуулугумду Кудай кабыл кылса экен деп, ушинтип сиздердин алдыңыздарга келдим.